Камчыбек Ташиев дүйнө жүзүндө канча мамлекет болсо, алардын баарында адам фактору тыгыз аралашат. Кээ бир мамлекеттерде жемкорлук жок эсе болсо, айрым өлкөлөрдө уюшкан коррупция бар. Андыктан коррупцияга каршы күрөш тынымсыз улантылат деп калтырган. Ташиев уюшкан криминалдык топту жок кылуу боюнча иш аягына чыгып калганын билдирүүдө. Ал мындан ары Кыргызстанда мыйзамдагы ууру, смотрящий, положение деген түшүнүктөр болборун эскерткен. Кыргызстанда инвестор, бизнесмен жана жөнөкөй калк үчүн бийиктин төрүндөй шарт түзүлөрүн айткан. Мен ушул жерден 3 жыл мурдагы тарыхый окуяга токтоло кетейин. Биз бийликке келер замат президентибиз баарыбызды чогултуп, мен жана ИИМ министри Уланбек Ниязбеков аркылуу мыйзамдагы ууру Камчы Көлбаевке мындан ары инвесторлорду, бизнесмендерди базарларда отурган карапайым калкты тоногонду токтотсун. Бирөөнүн мүлкүн тартып алуудан алыс болсун. Тартип сакталсын, мамлекеттик мыйзамдар менен жашасын деген эскертүү берген. Көлбаев болсо жарайт, мамлекеттин мыйзамдары менен жашайм, тартиптүү болом деп айткан. Бирок баягы эле көнгөн адатын уланта берди. Жыйынтыгында бир топ жарандарыбыздын мүлктөрүн тартып алганы, керек болсо мамлекеттик ишканаларды мыйзамсыз менчиктеп, кээ бирлерине үлүшкө отуруп алганы, чет өлкөлүк инвесторлордон ири суммадагы үлүш алып жүргөндүгү, ири ишканалардан ай сайын отметка алып тургандыгы аныкталды. Анан кантип биздин мамлекет өнүгөт эле? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, кайсы гана өлкө болбосун, аны өнүктүрүүнүн негизги багыты чет өлкөдөн келген инвесторлорго жагымдуу шарт түзүү. Бизде болсо тескерисинче болуп келген. Анын кесепетинен 30 жылдан бери өлкөбүз артка кетип жүрдү. Эми мындан ары инвесторлор жана жергиликтүү бизнесмендер үчүн Кыргызстан бейиштин төрү болот. Келгиле, кенеңгесир бизнесиңерди кыла бергиле. Мындан ары бизнесмендер мамлекет тарабынан корголот. Мен ага кепилдик берем. Атайын кызматтын төрагасы коррупция жана уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүүдө өлкө башы эрки бекемдигин көрсөттү деп белгилеген. Айтымында айрым мурдагы мамлекет башчылар криминал менен коюн колтук алышып кеткен. Алар өздөрүнө жакпаган оппозициячы саясатчыларга криминалдарды жиберип, айрымдарын өлтүртүп жүрүшкөнү эч кимге деле жашыруун эмес, дейт Ташиев. Камчы Кыдыршаевич эскертип келди, ар сайын айтып келди. Ошол күрөштүн арты менен бизде кылмыштуулук бүгүнкү күндө мындай толук жоголуп баратат десек болот. Канча деген коррупционерлер кармалды, кылмыштуу топтордун ана башчылары жок кылынды, мамлекетке уурдалып кеткен, желип кеткен, тонолуп кеткен мамлекеттик мүлктөр кайтарылды, бир канча кылмышкерлер акчаларды кайра кандай айтсак эми кусту десек болот. Коррупцияга каршы натыйжалуу күрөш жүргүзүү үчүн президентке караштуу антикоррупциялык ишкердик кеңеши түзүлгөн. Кеңеш мониторинг, анализ жана баалоо болуп 3 багытта иш алып барат. Бардык министрликтерде коррупциянын алдын алуу боюнча кеңештин өкүлдөрү иш алып барууда. Замир Айылчиевдин айтымында мындай аракеттердин натыйжасында мамлекеттик кызматтагылар таза иштеп баштаган. Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичтин дагы туура чечкиндүү кадамдардын негизинде көптөгөн коррупциялык схемалар ачылып, ошонун алкагында мамлекетке миллиарддаган сомдор түшүп жатат. Биз ушул саясаттын алкагында кетишибиз керек деп жада калса, коомдук уюмдардын өкүлдөрү ошондой эле кыргыз элинин көпчүлүгү бул мамлекеттик саясатты колдоп жатышат. Ялкун Даутовдун айтымында 3 жылдын ичинде коррупция менен аюусуз күрөштүн натыйжасында мамлекеттин казынасына 1 миллиард доллардан ашык каражат түштү. Даутов УКМК, башкы прокуратура жана ички иштер министрлиги ар кандай тармактардагы 400 жакын коррупциялык көрүнүштөр ачыкталганын билдирүүдө. Айтымында 500 жакын мамлекеттик кызматкерлер колго түшүп, соттун чечими менен абакта мөөнөтүн өтүп жаткандар дагы бар. Урдалган, тонолгон, мурун ушундай эле мыйзамсыз берилген, мыйзамсыз мындай айткандай басып алган объектилерди кайра мамлекетке кайтаруу биринчи принцип. Экинчи принцип ошол коррупция аралашкан мурунку президенттер, премьер министрлер, министрлер бүт баары жазага тартуу. Үчүнчүдөн ошол биздин бюджетти толтуруу максатына болуп жатат да. Биз ошол максатка жеттик. Адистер өлкөдө коррупциялык көрүнүштөр 90% жоюлду деген пикирде. Казынаны талаптоногон схемаларды түзүп, капчыгын толтурган кызматкерлер абакта отурган айтылып жатат. Жемкорлук менен күрөшүүдө УКМКнын ролу чоң экени белгиленип, көзгө көрүнөрлүк жумуштарды жасап жатканы да мекеме тарабынан коомчулукка байма-бай көрсөтүлүп жатат. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.